Америка Кошмо Штаттары TikTok сыяктуу чет элдик технологияларга тыюу салган мыйзам долбоорун колдоду. Ага ылайык улуттук коопсуздукка коркунуч жараткан социалдык тармактарга чектөө киргизилет. Аталган мыйзам долбоору АКШда TikTokту чектөө аракетин күчөтөт. Анткени ал аркылуу Кытай өкмөтү колдонуучулар тууралуу маалымат алышы мүмкүн деп кооптонуп турат. TikTok айыптоолорду четке кагууда. Токиодо жайгашкан бир фирма 10 жылдай мурда Фукушима атомдук станциясында болгон кырсыктан жабыркаган аймакта өстүрүлгөн күрүчтү желимге айлантты. Күрүчтө радиациянын деңгээли төмөн болгондуктан күрүчтү жесе болбойт. Бирок андан ашкана буюмдарын, тамак аш салуучу идиш аяктарды жана азык-түлүк салуучу баштыктарды жасаса болот. Продукциялар радиоактивдүүлүк чегинен ашпаш үчүн күрүчтү майдаланган желим менен аралаштырышат. Дания зыяндуу көмүр кычкыл газын импорттоп, аны түндүк деңизде 1800 метр тереңдикте көмүү долбоорун ишке ашыра баштады. Дүйнөдөгү алгачкы көмүр кычкыл газы көмүлгөн жер Даниянын жээгиндеги эски мунай кенинде жайгашкан. Долбоордун максаты атмосферанын жылышына себепкер болгон көмүр кычкыл газдан арылуу. Ага ылайык 2030 жылга барып 8 миллион тонна көмүр кычкыл газы көмүлөт деп күтүлүп жатат. Берүүбүздүн аягында Tesla компаниясы электроналарын көбүрөөк сатып, атаандаштарына туруштук берүү максатында электромобилдеринин баасын кайрадан арзандатты. Соңку арзандатуу унаанын жайгашкан жери моделине карата бир канча миң долларга тете кадам болду. Жыл башынан бери Tesla 5-чи жолу унааларынын баасын түшүрдү. Компания бир катар кыйынчылыктарга туш болуп жатат. Анткени алар көп карыз алгандыктан унааларынын баасы да кымбат болууда.